бул демилгени кайра улантабыз, жыл сайын болот, биз буга сөз беребиз, кепилдик беребиз. Спорттук иш-чара бул эң негизинен бул жакшы иш-чара деп ойлойм. Себеби бул ден соолук, бул жаштарды спортко, ден соолукка пропагандалоо болуп эсептелет. Ошол себептен ушул тил майрамы менен убакыттан пайдаланып баарын куттуктаймын. Кыргыз тил келе жаткан кыргыз тил майрамыңыздар менен спортчуларга биз чоң-чоң ийгиликтерди каалайбыз. Кеңештин депутаты Жанар Акаев Кубанычевдин демилгеси менен кубок демилге деп жыл сайын адатка айланган кубогубуз болуп жатат. Ошого бүгүн финалдык оюндарына Ысык Көлдүн эки командасы, Ысык Көл, Каракол беттешип жатат. Бүгүн көрөбүз кимиси чемпион болгон. Андан сырткары үчүнчү орунга Октябрьский Жалал Абад өрөөнүнөн, анан жана дагы деле Садыраке Чолпон Ата шаарынан беттешишет. Андан сырткары ошонун эле алкагында бизде Кежилген өзүнүн кубогу бар. Ошонун финалдык оюнунда Гүлбар менен Ысык Көл беттешет. Кежилгенге түзүлгөнүнө 3 жылдай жүзү болду. 3 сезонун ойноп аяктадык буюрса. Кышында биз мини-футбол эрежеси менен ойнойбуз. Жайында бизде бул жерде Москва шаарында негизи эле Россия жергесинде 8-8 деген формат эң мындай популярный десем болот. Ошол форматта биз мына 3 сезондон бери ойнотобуз. Максатыбыз бул мигранттарды чет жерде, бөтөн жерде жүргөн мигранттардын башын бириктирип, ынтымактуу болуп, өзүбүздүн мекенибизге болгон сүйүүнү ушул жерде башын баарын кошуп, жумуштан сырткары да бир аянча болуп калсын деп түзүлгөн лига. Профессионалдык футболисттер да бар. Кыргызстанда кыргыз футбол лигасында ойноп келген жигиттерибиз да бар. Мигранттардан бар. Бардык тармакта ойногон иштеген бардыгына бизде эшик ачык, бардыгы эле ойногонго мүмкүнчүлүк бар. Андан сырткары ар улуттун өкүлдөрү ойнойт бизде. Молдова, Армения, Тажикстан, Казакстан бардына биз эч кандай чектөө жок. Барды келип биздин КЖ талаасында ойноп өз чеберчилигин көрсөтүшөт. Тумандуу күнүңөр менен сиздерге дагы бир жолу абдан чоң ыраазычылык билдиргибиз келет. Мына бардыгыңардын жумуштарыңар бар. Ошого карабастан биз уюштурган ынтымак иш-чарасына келип бергениңиздер үчүн абдан чоң ыраазычылык билдирем. Негизи биз демилге уюмун ачып атканда башында ушу 5-6 бала болчубуз. Анын ичинде мына Москвада ачканда былтыр өткөргөн иш-чарабыз жакшы болду. Мына ушинтип жылдан жылга биздин катарыбыз калыңдап келатат. Буюрса биз жакынкы күндөрү Москвага атайын өзүбүздүн кеңсебизди ачабыз. Биз ушул бүтүндөй бир чоң тармак менен иштейин деген оюбуз бар. Эми демилге бул сиздердин уюм деп айтып койсок болот, анткени бүт ушул пайдалуу сунуштарды айтып, мамлекет аркылуу ушу чече турган бир өзүнчө бир аянтча түзөлү деп ойлогонбуз. Биз эч кандай бир саясий кызыкчылыктар жок деп айтсак болот. Анан эми Кыргызстандан жанагы саясатчылар баарыбыз келип эле баарыңарды бир жерге чогултуп барып, ал мындай башыңарды оорутпай, тескерисинче ушундай бир пайдалуу иштерди кылышыбыз керек деп ойлойм. Былтыр мына өзүңөрдөн сунуш түшкөн бул футболдук турнир демилге, бул ушул сиздердин Москвадагы мекендештердин демилгеси, идеясы. Биз болгону ошого себепчи болуп атабыз. Мына Москвада өзүңөр тааныгандай Кубаныч Алибеков, Максат Мамбетколов, Талант Байке бул жерде жүрөт мына. Канат Исаев, ушул бүт демилгелүү жаштардын идеясын биз колдогонго дайым даярбыз. Ошон үчүн бул жерде бир гана ушул спорттук же маданий иш-чара эмес. Бул жерде отуруп мен азыр ар бириңер менен сүйлөшкөнгө, ар бириңердин сунушуңарды кабыл алганга, үнүңөрдү ошол барып парламентте жеткиргенге, өкмөткө, керек болсо президентке чейин айтканга биз аны милдеттенме алабыз. Ушул жерден азыр кабылдама болот. Бул жерден кимде сунуш болсо, ой пикирлер болсо келип бизге айтсаңар болот. Азыр эми мына бүт дүйнөдө ушундай тенденция, миграциянын агымы күчөдү, аны токтотуу мүмкүн болбой атат. Бирок Кыргызстандан мына Борбор Азияда башка өлкөнүн депутаттары келип мындай өздөрүнүн мекендештери менен жолугушкан учур дээрлик мындай жок эсе. Биз эми албетте баягы силер айткан бардык маселени чече албай атабыз. Ошентсе дагы мына быйыл ошол шайлоо участоктарын көбөйтүү боюнча биздин сунушту өкмөт кабыл алып колдоп берди. Андан башка дагы бир топ сунуштарды берип силердин үнүңөрдү максималдуу жеткиргенге аракет кылып атабыз. Кыргызда жакшы сөз бар, жанагы өрдөктүн өзү чөлдө болсо дагы көзү көлдө дейт. Кыргызстандагы чек ара болобу, жанагы кендердеги чатак болобу, башка болобу, бардык маселеде ушул биздин сыртта жүргөн мекендештер Кыргызстандагы жарандарга караганда көбүрөөк күйүп бышып кейигенин көрөбүз. Силер абдан активдүүсүңөр, ошондой керек коомдук контролду дагы көбүрөөк кылып атасыңар. Керек болсо парламенттин баскан турганын ушул Москвада турган активисттер контролдоп атат. Ушул жакшы, ушуну дагы өнүктүрүшүбүз керек.
Биз тилекке каршы өкмөт дагы, парламент дагы ушул силердин купулуңарга толо турган иштерди, көп иштерди жасай албай атабыз. Аны моюнга алыш керек. Бирок баары бир биз силердин ушул сунуштарды, пикириңерди эске алып турушубуз керек. Мына азыр ушул штаттык санды көбөйтүү боюнча дагы аракеттерди кылабыз. Ошондуктан урматтуу мекендештер, мына Москвага келген сайын мен ушул кафеге киргенден баштап, жатаканага киргенден баштап бардык жерде силер менен баарлашып, сүйлөшүп турабыз. Биз ушул силердин үнүңөр болуп, трибунаңар болуп бергенге дайыма даярбыз. Бирок бизде эч кандай бир саясий, кандайдыр бир максат жок. Мен абдан таң калдым да, мына азыр келсек бул жакта бир саясатчыдан мындай бир убакыт талашып аткандай дегенде бир ойлор айтылып атат. Биздики күндүзү бүтөт эрте эле. Кечинде башка саясатчылардын жолугушуна дагы жетишесиңер. Москвага келген саясатчылар болобу, коомдук ишмерлер болобу, биз бирөөсүнө дагы кымындай жол тоголайын деген ниетибиз жок. Биздин ниетибиз ак. Бардык саясатчылар жолугушу кылам десе, эгерде кандайдыр бир пайдалуу иш кылам десе, биз бир гана мындай сүйүнөбүз да. Ошон үчүн мунун бардыгы убактылуу эме. Биз жанагы силерди бир жаңы жумуш орундар түзүлсө, Кыргызстанда кайтсаңар, ошол жерде жашасак деген оюбузду, ошого бир жаңы ишканаларды, кубаттуу экономика курууга болгон аракетибизди токтотпойбуз. Бар болуңуздар, оюн жакшы өссүн, ынтымакта бололу. Эми ушул спорттук иш-чара аркылуу мына Кыргызстанда биз былтыр дагы өткөргөзүнүн себеби ушул. Жана мигранттар мушташты, анан машина менен коюп кетти деген жалаң гана негативдүү жаңылыктар эмес. Биз ушул Кыргызстанды керек болсо бүт айлапаны багып аткан мекендештердин жакшы жагын дагы даңазалашыбыз керек. Алар ушул жерде жакшы жагы менен үлгү болуп атканын бул жерде туруп бүтүндөй бир үй бүлөнү керек болсо мамлекетти багып атканын, алар бул жерде жөн эле жүрбөстөн өздөрүн ушул спортто, маданиятта, бардык жакта Кыргызстандын желегин көтөрүп биздин улуттун, Кыргызстандын намысын коргоп жүрүшкөнүн, бул жерде билим алып атышканын, башка мамлекеттерге караганда өздөрүн жакшы жагынан таанытып атканын дагы Кыргызстанга, биз кыргызстандыктарга бүт маалымат каражаттары аркылуу жеткирип турушубуз керек. Ошондуктан баарыңыздарга чоң рахмат. Оюн ынтымакта, бир жакшы дукта өтсүн. Өзгөчө бул жерге келген мына кыздар командасы кошулганына сүйүнүп атам. Силерге чоң рахмат. Кудайым буюрса, быйыл Каракол командасы чемпион болду. Жигиттер! Ура! Все, спасибо. Вратарь наш, где он? Вот он, герой. Вот у него надо дать. Интрига матча очень, до конца времени очень такая жесткая была. Ничью сыграли 1-1. Вот по пенальти нам повезло. Как говорится, пенальти это лотерея. Вот. А так победила дружба. Гөрменин гол ойногонуна абдан кооныштабыз биринчиден. Финалга ушул 32 команданан 2 четтен келип ушинтип гөлдүн командасы биригип ойноп финалга жеткенибизге абдан суктанып атабыз. Баардык балдарыбыз бири бирибиз менен аябай доспуз, жакынбыз, эки команда тең. Өзүңүздөр көргөндөй эле эч качан деле мындай урушкан жокпуз. Ошол ынтымакта ойнодук. Финалтиден көрүп атыңыздар өзүңүздөр, жеңилип аттык эле. Камбек болуп Алла Тааланын бизге буйруган экен, утуп алдык. Получилась не слабая игра. Хотел бы сказать спасибо нашим соперникам, особенно нашему вратарю. Вы видели, какие он мячи вытащил.